Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه، صلوات الله وسلامه عليه. ثم بعد. Аалам жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллах Таала өзүнүн баардыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделерине кайрылып мындай дейт: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. О Алланын баардыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип ыйман келтирген Алладан коркуп, дайым чындык, түз сөздү сүйлөгүлө. Алладан корксоңор, чындыкты сүйлөсөңөр, Алла ишиңерди оңдойт, күнөөңөрдү кечирет. Ким Аллага жана пайгамбарга баш ийсе, ал эң жогорку жеңишке жеткен болот. Урматтуу Аллах жолунда болгон диндеш, менин сүйүктүү бир туугандарым, Рамазан айы улуу ай, кереметтүү ай, Куран айы, орозо айы, кечиримдүү айы. Рамазан айы, урматтуу мусулман бир тууган, асмандагы булуттан да тезирээк коштошуп баратат, булуттун жүрүүсүнөн да тезирээк. Кечээ эле күткөн Рамазан бүгүн биз менен коштошууда. Шахру рамадан аллази унзила фихил Куран, Куран түшкөн ай, худан линнас, инсандарды хидаятка баштаган Куран түшкөн ай, ва байинати минал худа, хидаят жолуну баян кылган Куран түшкөн ай, вал фуркан, арам менен адалды, ак менен караны ажыраткан, ыймандуу менен ыймансызды, мусулман менен кафырды ажыраткан Куран түшкөн ай. Ал Куран ва сиям яшфаани лил абди яумал кыяма. Кыяматта Куран менен орозо бендени шафаат кылат дейт. Шафаат деген колдойт, колуңдан жетелеп, ортомчу болуп, бейишке алып кирет. Алланын астында эң жакын, 50 жыл бир балышка баш койгон өмүр жолдошуң да колдой албайт, тарбиялап өстүргөн балдарың да колдой албайт, жан сакчың да, башкаң да колдой албайт. Кыяматта Куран: «Я раб, манатуху наума биллейл фашаффини фих». О Раббым, бул бендени кечелери уктатпастан уйкудан калтырдым, бул Куран окуп чыкты, мага шафаат кылууга уруксат бергин дейт. Орозо келет: «Я раб, манату таама ва шараба ва шахвата фи нахар рамадан». Рамазан айынын күндүздөрү тамак аштан, суусундуктан, кумардан тыйдым, шафаат кылууга уруксат бергин дейт. Фаяшфаан. Пайгамбар айтат: орозо менен Куран кыяматта сизди шафаат кылат дейт. Бирок шафаат кыла турган Куранды бул Рамазан айында окудукпу? Окуй албасак, окугандардын артында туруп келип ибадат кылдыкпы? Куранды Рамазан айында бир жолу хатым кылганга жарадыкпы? Ар ким өзүнө суроо берип, жообун өзүнөн издесин. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер Рамазан айында Аллах Таала каалагандай, пайгамбар үйрөткөндөй орозо кармаган болгон болсоң, кут болсун сага бейиштеги Райян эшиги. Райян деген эшикте кыяматта орозо туткандар кирсин дейт. Баардык орозо кармагандар киргенден кийин Райян эшиги бекилет, ал жерден башкалар кирүүгө укугу жок. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул хадисине амал кылдыкпы? Ман сама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Кимде ким Рамазан айын орозо кармаса, режим үчүн же диета үчүн эмес, Алланын фарз кылгандыгына ыйман келтирип, соону Кудайдан үмүт кылып орозо кармаган адамдын өткөн баардык күнөөсү кечирилди дейт. Энеден жаңы төрөлгөндөй делоңуз агарды. Урматтуу, кут болсун сага, эгер ошондой орозо кармаган болсоң, эл көрсүн, кожо көрсүн үчүн эмес же режим үчүн, диета үчүн эмес, бир аз килограмм таштай деген үчүн эмес, Алла фарз кылган үчүн, соону Кудайдан үмүт кылам деп орозо кармаганын күнөөсү кечирилет дейт. Орозодо кемчилигиң болсо, экинчи пайгамбардын хадисиге амал кылдыңбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи: «Ман кама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Рамазан айында кыямда турса, келип тарап окугандар. Сонун Алладан үмүт кылып, анын баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Жамаатыбыз мечитте болуп намаз окуп атты. Карылар төрт бара, беш бара, башкача айтканда, кече 70 барак, 140 бет Куран окуйт. Көптөрү Куранды түшүнбөйт, бирок турганда Аллах Тааладан сообун үмүт кылып турат, Аллахтын сооп берерине ишенет. Аллах алардын баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Эгер кыямга да келген болбосоң дагы, алдыңда бир мүмкүнчүлүк турат, ал мүмкүнчүлүктү да кетирбегин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Ман қама лейлатул қадри иманан ва ихтисабан гуфира лах ма тақаддама мин замби". Ким Кадыр кечесинин ыйыктыгына ыйман келтирип, сонун Аллах Тааладан үмүт кылып, ибадат кылып чыкса, Кадыр түндү тоссо, анын өткөн баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Ушул күндү да текке кетирбегин. Акулу кавли хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып, өзүмдүн, жамааттын кемчилигине кечирим сураймын. Кечиримдин, тообонун, истигфардын кабыл боло турган кезинде, жериндесиңер. Жаратканга жалбарып, истигфар айтып, тобо кылгыла. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين. Аалам жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир тууганым, дагы бир зарыл болгон нерсе садака фитр, закатул фитр дейт. Ооз ачкан кездеги садака, садака фитир. Бир гана ханафи мазхабта, биздин мазхабта аны акчалай төлөсө болот. Негизинде төрт ушу кабыңыз толгондой, колуңузду узатасыз, ушунча толгондой өзүңүз жеген тамактан ар бир адам чыгарат, үйүңүздө канча жандык болсо. Бүгүн биздеги эсеп боюнча 30 сом эң төмөнү, бул жогорусу 400 сом. Мейизден чыгарсаңыз болот, курмадан чыгарсаңыз болот, күрүчтөн чыгарсаңыз болот, будайдан чыгарсаңыз болот, арпадан чыгарсаңыз болот. Эң арзаны 30 сом. Бул айт намазга чейин берилет. Айт намазга чейин берилген садака питир деп эсептелет. Айттан кийинки берилген жөнөкөй эле карынууга садака питирге өтпөйт. Садака питирдин, урматтуу мусулман бир тууганым, бул важип болуусу ошол күнү сиз жыргаган кезде, айтта майрамдаган кезде эттин даамын унутуп койгон жетим жесирлер, муктаж үйлөрдө кубаныч болсун, ошолорго бир кубаныч тартуулагыла дейт. Факирдин колунда жок, муктаждын үйүнө алып барып бергин дейт. Мен кайра кайталайм, жылда айтам, мечитке алып келбей эле кой. Мечит сенин садака питириңе муктаж эмес. Мечит сенин ортоңдо ортомчу болуп, башкаларга жеткизүүчү гана. Эгер өзүң билсең, кошунаң барбы, айылдашың барбы, курсташың барбы, тууганың барбы, муктаж болсо, ошолорго бергиле, бул жерге алып келбегиле. Тилекке каршы, кээ бирлер бергени 30 сом, калькуляторду кармап алган. Кыргызстанда 6 миллион калк бар, анын 5 миллион мусулман болсо, 30 сомдон мынча миллион болуптур. Муфтият жеп койду дейт. Муфтият жебейт, муфтиятка бербей эле кой. Анын катарында менин мечитиме, жылда айтам, алып келбей эле койгула. Өзүң билген жерге алып бар, өзүңдүн милдетиңди өзүң аткар, сенин милдетиңди менин мойнума жүктөп койбо. Бул орозо айт намазга чейин берилиш керек. Анан молдолор өзүгө чакырып атат деп, садака питир биз үчүн арам болбойт. Ал садака питирди мечитке да иштетилбейт ал. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, садака питириңерди унутпагыла. Өзүңөр билген онкологияга барасыңбы, карылар үйүнө барасыңбы, жетимдер үйүнө барасыңбы, жесирлер барбы, башкалар барбы, аларга алып барып бере бересиз. Аллах Таала садака питириңерди, орозоңорду кабыл кылсын. Садака питир орозодо кеткен кемчиликтерди жое турган нерсе, муну унутуп калбагыла. Ар бир адам өзүнүн үйүндө ар бир эмеге берилет. Кимде ким ошол айтка чейин жашап турса, айт намазда өлүп калса, алга да берилет. Айт намазга чейин төрөлгөн баланын атынан да берилет. Садака питир эң арзаны, бирок 400 сом берсең, эч ким жок дебейт, бере бер. Эми элестеткин да, бир пакырдын, муктаждын, кембагалдын курсагын тойгузат. Кимиң 30 сомго тоесуң, айтчы? Бир кембагалдын курсагын тойгоз деген сөз. 30 сомго курсагыңар тоебу? Кафеде 30 сомго бир чыны чай, көк чай да бербейт. Анан 30 сом жазып койсо, эй, быйыл 30 сом болуп кетиптир, а былтыры 23 эле дейт. 23кө курсагың тойдурду. 30 сом ал, төрт кап колуң толгон буудай ал. Кайтта сен буудай жедиң? Буудай жейсиңби? Дагы айтпагыла, ажекелер муфтият көтөрүп атат. Муфтиятка керек эмес бул. Эгер өзүңөр аткарсаңар, өтө жакшы болот. Муфтият бүгүн ошону жыйып туруп, ошо бейбечараларга, ооруларга, башкаларга таркатып берип атат. Дагы артынан рахмат деген ордуна кээде мындай сүйлөшөсүң да, 15 адам менен сүйлөшсөң, 15тин бешөө эле садака питир берген. Калганы анан кийин сүйлөшкө койсо да, мынча миллион түшүптүр, мынча миллионду паланчылар жеп коюптур дейт. Э, жедирбей эле өзүң алып барып бере бер. Өзүң билген жерге алып баргын. Анан мындай калькуляторуң менен эсептебе. Биринчи өзүңдөн сура, сен бердиңби? Ошо жазгандар өзү эч нерсе берген эмес. Кээ бирлер, урматтуу мусулмандар, ушундай эме да, кичине тыйын колго түшүп калса, ох, эми жайыңды таптым дейт. Менин жаным чыкпайынча сен чыкпайсың дейт. Ушундай сараң, ушундай бакыл, керек болсо Аллах Тааланын абасында мурдунун бир тешиги менен алгысы келет. Анан бирөөдүн чөнтөгүн эсептей берет. Дагы кайра кайталайм, мечитке алып келбей эле койгула. Уктуңуздар, э? Башка жерге алып баргыла, өзүңөр билген кошунаң бар, башка бар, жетим жесир бар, ошолорго алып бара бергиле. Аллах Таала орозоңорду, садака питир баарын кабыл кылсын. Садака питир, кайра кайталайм, эсиңиздерде калсын, намазга чейин берилет. Айт намазга чейин. Бирок 30 сом эмес, өзүң билгендей эле майыздын наркыда бир 400 сом кылып эле, үйүңдө беш адам болсо, 400 сомдон канча болот? 2000. Бир үй көрсөң, бечаралар бир үйүндө майрам болот. А сен 30 сомуңа эмне кылат ал? Будай алып жейби? آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين.